bizden olmaz var. Biz Bayan Sülöş gömbüz. Yer çeşim çıkarkanmış. Yekençide pazar göç gerekti. Sel cürdü, kırsık boldu. Turabı koptu yerde pazar. Kop serge göçürül dedik. Burcu'da bırak. Biz aytkan öz üstün yer üstü. Municipal yerge bizden Meriye Karasu yerge göçürü üstüken biz. Biz bir ön cekemen işlerini göçür almayız. Al eğismen özünür sülöşesini. Bırak biz gökün bir de sımıt ucaktağı yerde serge sunuştağımız. Birinci. Al yerde turabı, al yerde ıngaysız otasınlar. Biz yok. Biz karıştırıp atavuz da, karıştırdık bir ekşi variant var eken. Anan geç önün daha bir variantka geldik. Bu yerde megapolis var o. Megapolis mağında ne 7 hektar yer var. Bizden hemen meriye FPS karı. Canlı öttü atı yerminin. Oşol yerge biz bir ayın içinde, bir ay, bir yarım ayın içinde barın dayardap, stayankasmen, parkovkasmen, sizlerge caydı da, pazarda dayardap vereviz. Eki ayın içinde oşol yerge buyursa göçüp paravız. Oşol yerge. Bakmayın, al yer, uğup koyula. Buna, uğupay sarı, biz buna. Бул жер жакшы жер. Барына жага дем 100% жакпайт, бирок биздин жер ал жерде. Туура түшүнгүлө. Башка жерибиз жок болуп атат. Ушул жерге көчөлү, эки айдын ичинде, бир айдын ичинде биз жолдору да бар, жолдорун асфальттап жасап беребиз. Базардын ичин бүт шарт түзүп беребиз, Кудай берсе баарын. Анан ошол жерге эки айдын ичинде шарт түзүп туруп, анан көчөбүз. Азыр иштей бергиле. Силерде эч ким кууган жок. Кууган жок. Kurgan yok, kurgan yok, işte vergiler. İşte vergiler. Bizim köprülerden bağım kurgan kaldı. Köprü, ve ukula, köprü degen hanım var, alın at. Al degen. Kanday girek, nurun, nuna, bul degen ilgeri sayı zuğunda açılganda al köprüler yok bol. Her gün özün bagajın canını aç olgan, kafesin canını aç olgan. Ben sizge ait vatam, al ukula, al köprü bayağı günün sel cürgünde oşu köprüler için buldu. Köprü bol boyut, men sizge ait vatam. Yok, yok, düşüngülüm, ben sizge ait vatam hazır. Canı yerde ait vatam, megapolisin canında, oşol yerde taptım, daha bir yer taptım. Yek uç varan kolçu. Базарды биз көчүрөбүз деген андай ой жок болчу. Кийин балким убак керек 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл ошондой варианттар бар болчу. Иштейли деген. Но, жок, ал вариант болбойт. Азыр сел жок, сел жүрдү, кырсык болду. Жанага алып кеткен келин көпүрөнүн үстүндө эмеде турган камокто туруп, камок менен кошо алып кетти көпүрөнүн үстүнөн. Ошон үчүн мен көпүрөм баарын алдырып атабыз. Бул жерде жок, бир көпүрө болбойт. Ой, бер жакта көпүрөнүн астында чоң көпүрө. Мен көпүрөм барын бузуп болбойт. Эки айдын ичинде көчөсүңөр, ал көпүрөнүн кереги жок. Ошого чейин бир ойно койуп болбойт дем, бузуп салдык, болбойт. Болбойт, туура ал көпүрө. Жок, укпайсыңарбы? Көпүрө болбойт деп атам, көпүрөнүн. Бияка мен болсом көчүрөбүз деп турган. Көчкөндөн сиз айтасыз, бекер беребиз, бекер. Бекер, анан кийин жок, бекер жетет. Жок, жетет. Жок, өзүңүздүн алып барабызбы? Жок, өзүңөр мына, өзүңүз коюп беребиз. Коюп беребиз, баарын жакшылыктай кылып беребиз. Заман бак болот. Жок, укпайсыз биринчи угалы. Жок, укпайсыз биринчи. Жок. Мына, мына ке ошол жерге бекер барасыңар. Анан аренда боюнча, жанагы салык боюнча баары сал жеңилдетилет. Баары шарт түзүп берет, коркпол. Анан кийин дагы бир жаңылык дагы. Ошол жерде мына азыр ош шаар жок, аны кредит баарын биз жардам беребиз. Жанагы ош шаарында мына бир жума мурун, 4-5 күн мурун мамлекеттик ипотека куруш башталды. Бир жарым жылда бүтөт. Туурабы? Ошол жерде мына дагы жерлерди салып баштады мына Ош шаарына ипотекалык. Ошол жерден баарыңарга кезекке турла жардам беребиз. 25 жылга жеңилдетилген ипотека менен. Аны да жардам именно силерге ошол жака жардам беребиз базарга баргандарга. Алдабай эле мына мен алдабай эмес, мен качып кетпейм алдагандай. Ошол жерде мына өзүм айтып атам, бирок айтып турган жок. Мэр бага. Бир эки адамды телефон менен сүйлөшүп, өзүңдөн информация алып турсан болот. Мына сен араңарда, мына сен араңарда ондой киши мага чалат, такай сүйлөшөм. Дагы мына эки бирөөңөр бирле такай. Бир эки киши менен такай сүйлөшөм. Такай сүйлөшөм. Болот. Мак бергиле. Бергиле. Эки, эки. Мындай болот, дагы
Ким? Оксанар, чоң пара күтүп жатып. Байды. Оксанар. Э, октур ба. Оксанар дейм, да, октур. Укпайсыңбы? Оксанар дейм мына. Мына базарда азыр гул деген менчик эч ким муниципальный болот. Мамлекеттик базар муниципальный болот. Бекер берилет барына. Бул мисалы тиги базардан. Жок, кая турса. Э, болот, кандай болот? Болот эми. Базар. Жок, мындай. Бекер болот. Я. Иш коюм кеткен жол бар. Бер жагында 4 чаңдыдан жол бар. Ал мына сизден өтө сурайм. Мына эл деле баягы артыбызда турган мен сизге бир ошол нерсе берет. Эле бичче мен мына сурайм. Мына эл сурап атат, бир жылга такыр көтөрөсүз. Эч мүмкүнчүлүк жок. Жок, жок. Мен уксанат мен дагы айтпадым. Бул жерде силерди көчүрүп турган ой эмес. Кырсык болду, сел жүрдү. Эртең мисалы дагы ошону айтып атам. Мен карасам, сиз кайра ошол элди көчүрдүңүз. Азыр бузуган мос бар. Айны соодагы ойлобойсуз. Эл өткөнгө, эл өткөнгө эле. Себеби азыр адам уксанар, азыр дагы селге дагы кырсык болсо эмне кылам? Анан мен жооп беремин, сен жооп бербейсиң. Агай, азыр киргенге болбойт да. Болбойт, эл кирбейт. Болот, ар жагына толтура. Кир, мына сиз кирген болсо мен өзүм көрсөтпөйүнчү. Мен кирем, эл кирбейт. Кече кеч отуруп. Кандай кирбейт? Кандай кирет? Кирет жакшы эле кирип атат. Ол жака эч ким барып отурбайт. Ошончо пробканы аралап барбайт. Жапсаңыз келечекте бир да ошол эле жылдырып берет. Жылдырат. Уксаңар. Укпа. Биринчи келечекте дочек. Алын жердин маселеси бар. Айканда эки ай суроп бердиңиздер, эки айга койбой эки күндө курчуп коюптур. Базарда ошончо жок. Элди эч ким жок. Мындай болбоду. Эки күн биз тазалап бердик силерге, туурабы? Эки үч күн тазалап бердик. Жардам бердик. Укпайсың. Тазалап бердик, жабылды. Андан кийин могу көпүрлөрдү алыш керек болчу. Ошого кичине тынбайсыз болду. Болбойт, болбойт, туура. Мен илгери бул деген бул ар болбойт, көпүрө болбойт, көпүрө болбойт. Дагы айтам, болбойт ал, көпүрө болбойт. Иштей бергиле. Иштей бергиле. Жылдырат деп айтса, качан жылдырат? Ошол суроого жооп берет. Жылдырат ал. Качан? 2 жылда, 3 жылда. 2 жыл, 3 жылда эмес, жакында көрөсүңөр. Жакында эмес, ака. Биз азыр уксаңар, силер мүмкүн жок. Эл алсай сыйлоодук. Жок. Укпайсыз. Сондо отурат, күндү билбей албайт да. Укпайсыз. Жанындыга толуп жатат дарактар турат, ошолорду албайбы? Балким сен болбосуңдур мындан кийин. 30-40 жылда болбогон, балким болбосуңдур мындан кийин. Кан сиз каяктан билесиз? Мына муну деле эртең кечөөн айттым. Эртең балким бүгүн кечине келиптир. Ким билет? Кырсык айтып келбейт. Анан сен отуруп. Жок, ошол айтып. Анан кан ошондо келип. Билбейм, билбейм. Балким ал жакта уксаңыз мына биз кыргызстан менен дүйнө жүзүнө бүт каптап атат, эртең чөлдү каптап атат. Анан бул жерде кепилдик бере албайм мен. Премьер айтты да, 15 күндүн ичинде чыгып кеткиле базардагылар деди. Эртеңден баштап көпүрө планы алынат деди. Базардын баш аягы деди, казылат деди. Базар кулбайтмындай кылат. Көпүрөнүн баары алынат, силер соода кылып бергиле. Бир мүнөт туруп койгонча азыр мына арамардан айтып атпайм, жана биз менен такай байланышта болуш үчүн мына 10 кишини бериңиздер, азыр барып сүйлөшөбүз. Данын алат күнү түнү мен менен связда болот, жүрүп сүйлөшөлү алы, ошо 10 кишини бөлүп бериңиздер. Тоодо турсаңар айлык жакшылаткан сүйлөшөлүк, ошол жерден протокол түзөлүк, кол коелук, анан чыгайлы. 20 киши арамардан. Кулбай, сен жүрдү. Бул силер жүргөндө силердин базар эмесде, бул тенде Акура дарыясы. Бүтөн өлкөнүн Дангиден баштап границага, Өзбекстан границасына чейин бүт текшерип чыгабыз. Ошол жээктер ким алган, эмне болгон, кандай кеткен бар. Анан кийин базарда ошол Акуранын башында кырсык болуп 4 адам каза болду. Силердин базардан көпүрөнүн үстүндө жанагы будка эмес менен кам эмес менен контейнер менен бошагап кетти. Көпүрөнүн үстүндө соодарлар бирге, ал да каза болуп калды. Ошол жерде сел келгенде
Биринчи көпүрөдөн баштап суу толуп кетип, көпүрөдөн өтө албай базардын баарын каптады. Өзүңөр баары жакшы билесиңер. Ошон үчүн бул жерде мындан ары кооптуу жер эртең кырсык кайтып келбей. Дагы кандай болот, эмне болот, азыр биз Кыргызстанда дүйнөсүндө баары сел жүрүп атат. Ушундай жаратылыштын кырсыктары бүт жерде болуп атат. Ошон үчүн мен айтып коеюн, базарды көчүрөлү деп баягы сүйлөштүк, чечтик, эки айдын ичинде көчүрөлү деп. Но бул жерде барып силерге же талаага штап коюп, же бир шарты жок жерге андай болбойт. Анан биз биринчи, анткени биз жындырганда өзүбүздүн жерибиз болуш керек, муниципалдык территория болуш керек. Анан бирөөнүн жеке менчик жерине кириш албайбыз, аралаша албайбыз. Анан ошо СМТда биздин баягы жер бар болчу. Ал жерде. Ошол жерде бир арендатор болчу, 15 жылдан бери арендовать деп жүргөн экен. Ошонун жанында биздин өзүбүздүн 3,5 гектар жерибиз бар болчу. Ошол 3,5 гектарга көчүрөлү десек, силердин өкүлдөр да барып келген, анан көпчүлүгү айтып атыптыр, ал жер жарабайт, барбайт дегенго деп. Ал жер саздакка. Ушундай болуптур. Анан кийин дагы бир эки варианттар карап атканбыз. Шаарда кайсы жерде да ыңгайлуу биздин өзүбүзгө карашуу жер бар деп. Калган жер үлүштүк жерлер, жеке менчик жерлер экен. Анан бир эки күн мурун ошол жана мегаполис деген Ишкабан кеткен жол барго, ошон маанайында бир 7 гектар мындай жер тилки бар экен. Строительный базар маңдайында. Тап маңдайында. Ошол маңдайында. Жолдун аркы бетинде маңдайында. Ошол тап маңдайында 7 гектар жер бар экен бизге көбөйсүн жерде. Ошону чечтик. Ошол жерди азыр Ишкабанга кеткен бул жагына чыкканда азыр базарга кире турган жол бар экен Курмандан жатка чейин. Ошол жака чейин барат экен жол. Оң жагында да чыгат экен. Шаардын 4 жеринен тең кирип чыкса болот экен. Ыңгайлуу жер экен. Ошол жерди чечтик. Мына бүгүнтөн баштап жумуш башталды ал жерде. Ошол жерде жолдордун баарын кеңейтип, эгерде куушураак жер болсо, асфальттап, жакшылап оңдоп, ошол территорияны асфальттайбыз, бүт шартын түзүптүрүп соода кылганга. Анан ал 1 ай болобу, 1,5 ай болобу, 2 айдын ичинде бүтүрүп туруп, анан чогуу ошол жака көчүп барабыз шарты менен. Бул жерде силерди талаак алып барып, эми ар ушак ишенбегиле эле бирөөнүн жеке менчик жерине киргизип атыптыр, анан бирок арендер андай эмес. Муниципалдык мамлекеттик болот. Мына бекер берилет баарына орун. Ал жерден кийин аренда боюнча да маселе бар, туурабы? Ал жагында сүйлөшөбүз. Жана налоговый жактан ар жагын сүйлөшөбүз. Эми ал жерден баарын бара бара ошол жерде чечип элек. Но эң биринчи кезекте биз бекер беребиз. Бул муниципалдык базар болот, эч ким жеке менчикте жок. Шарттын баары идеалдуу эч качан шарт болбойт. Но абдан жакшы шарт түзүп беребиз силерге. Жанагы мен ипотечный боюнча айтып кетпедимби? Аны да сүйлөштүк. Бул жерде мына 3-4 күн мурун капсула коюлду, курулуп баштады, 1,5 жылдын ичинде бүтөт ошол там. Азыр андан башка дагы башталат ипотечный үйлөр берди. 10,000 квартирага чейин берилет берди. Ошто курулуп баштады. Ошол жерде мына силерге ошо көч базарга баргандардан кезекке турасыңар, баары ачык болот прозрачный. Ошол жерден кезекке тургула 25 жылга ыңгайлуу шарт менен ал жагынан да жардам беребиз. Кудай буюрса. Эми мындай шарттар бар, ал өзүнүн шарттары бар. Мындай болду да, биз элдин атынан келдик. Элдин маселесин айталы бер. Анан өзүбүздүн маселебизди көтөрүп эле ал үйдү ким келип жатат деп отурбай, элдин пикирин четке эле ысылдашуксаңар мындай да. Мен азыр биздин мына позиция мэриянын позициясын айтып бердим. Эми силер айтып бериңер. Айткыла, кандай эмне маселе? Эми элдин маселесин эми айткыла. Эл силердин неден киргизди буяка? Бир жарым миллион, 2 миллион, 2,5 миллион алар аз кеткендер бар. Аларга 100 000 жардам эчтеке болбойт ака. Анан бул кредиттерди азыр мен мамлекеттик мунерге сиз жардам берген менен биз наркы базарга байы көчөлү көчкөн менен эл азыр келечекти карап отурат. Эл барып пробка ыяк башталды деп барбы чейин катя 1 жыл 1 жыл убакыт кетет эң минимум. Болсо да 2 жыл 3 жылдап кирет үйрөтүш кыйын, себеби базарда окуган адам билет аны. Сиздер базарга азыр барып эле көчүрүп койсок эл кайра агылып барат деген түшүнүк эмес да ал. Туура. Базарга 100% адам болсо 90% ашып барды кредит.
барлы патриарх. Ал жерге келгенден бери ал жерди жылат деп айтып атышты. Бириси сотко берип мынан деп атты. Биз анан ойдо кетесиңер деп атышты. Биз ага чейин базардын ичине точка алган сатып алдык. Мисалы кичине мен бир комната үйүмү сатып, эмелер түштү го бутиктер. Ошолордон сатып алдым. А эми мынан таза силерге баргандарга мен суроо берип эмесе, ал частный, сен өзүң эмеңи. А эмнеге ошол курулуп атканда силер ошого уруксат бердиңиздер? Мисалы ошончо бутиктер түшүп кетти. А эми биз эми ошону каяктан алабыз мисалы? Эми да. Өзүңөр барып сатып алган адамдарга баргыларбыз. Сиз кашан алдыңыз? Алганына бир жыл болду. Бир жыл болду. Мына эжеке жакшы сүйөм бер. Агуранын ичи тазаланбай калды. Ботко, ботко, мусор толду. Азыр эжеке. Ушул эле суроону мен дагы баягыл ушундан биз кайсы күнү өткөрдүк? 4 күн, 3-4 күн, жума күнү. Жума күнү мен кабинетимде чогулуш өткөрдүк. Ошол жерде баягыл керектүү соответствующий службалардын жетекчилери келди, аларга суроо бердик. Суроо бердик, Агуранын ичиндеги, дарыянын ичи кимиңерге караштуу десек, дарыянын ичи эч кимге караштуу деп. Вот, без ответственности. Мына эми утуру. Утуру. Атыңыз ким? Атыңыз ким ача? Сонунгүл. Сонунгүл. Жооп берип коёюн. Ушул эле суроону бердик. Биз айттык, водка айтып атат. Бизге караштуу эмес дейт, ичи. Бирок чекеси бизге караштуу деп атат. Баягы 50 метровый зона чүрдүн. Эмне үчүн чекесине кызгасыңар дагы ал жерде акча тапса болот. А ортосун караган киши жок. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө бизде азыр кылмыш иши козголду. Ошол кылмыш иши козголуп, ошонун ичине кылмышты иликтөө жүрүп атат. Анын жыйынтыгы менен жоопкерчилигине тартуулар тартылат. Анан кийин скорее всего түштөн кийин, түштөн кийин экенде кылбай коелук андай. Мен силерден суранып атам, эжекелер, мындай да. Мына келдик, детактан да бири бирибизди кыкырып бакырышып уккан жокпуз. Ушул жерге келип азыр сүйлөшөлү деп атабыз. Суроо берип атасыңар, жооп берип атабыз. Биз суроо бергенде силер жооп бериңиздер. Ошон үчүн биз айтып атабыз, азыр следствие болуп атат. Следствиянын негизинде жоопкерчиликке тартуучу адамдардын баары тартылат. Ал боюнча мына Камчыбек Кыдыршаевич өткөндө келгенде бизге да протокольный поручение берип кетти. Баарыбызга. Ошол жерде канча компетенттүү службалар бар болсо, баарыбыздын протокол негизинде жумушту аткарабыз. Эртең Камчыбек Кыдыршаевичке дагы, элге да, силерге да отчетун беребиз ал кылынган жумуштар боюнча. Мына бул биринчи маселе. Дагы кайсы сурооңуз бар эже? Анын ичинде ар кандай адамдар бар экен, аярлуу катындар бар, жалгыз бой үй энелер. Анын ичинде жаш балалуулар, көп үй бүлөлүүлөр дагы бар экен да. Ушундай нерсени эл баягы айтып жеткире албайча. Биз эми элдин негизги коркуусу мына болуп атат. Биз жаңы жерге барсак эле ушундай болуп эле иш кызып кетет деп анан туздап туруп кетиш кыйын. Бир жерден экинчи жерге баргандан кийин. Ошол нерсени мына элдин пикирибизди эми кече мына пикирибизди туура түшүнүп эл ушу мына бийлик жетекчилери туура түшүнүп ушунун ичинде суроону узартып берсе анан кийин биз баягы жеңилдеп алсак деп. Байке атыңыз ким? Асылбек. Асылбек экен. Мындай да азыр мисалы үчүн силер айтып атпасыңар да дагы талкып коелук туптура берсин. Эл суранып атпайбыз. Эл суранып атат ортосун. А эртең кокус 2-3 күндүн ичинде дагы сел келип дагы бир 5-6 киши алып агып кетсе ага ким жооп берет? Сиз жооп берсиз. Ошолор деп ушулар мен айтам. Мындай болот. Ал боюнча да жооп берет. Мына силер боюнча дагы азыр элдерге ушундай буга чейинде мындай суроолор болду. Биз эми бул аварийный состояние дагы силер айтып келбейт экен, дагы келсе кандай кылабыз дегенди эл айтып атат. Жанагы мамлекет беребиз деген 100 000 сомго биз ыраазы болобуз да ошого эле силердин урегенде камда куруп берсе болобу деген сунуш болуп атат. Азыр айтыпты. Эми жанагы мен азыр 3-4 себеп айтып атмынбы. Биринчи кредит подряд табабыз жана жеке жашоочулардын жеке киреше булабы деп. Төртүнчү маселе ушул жерде базарда соода кылгандардын баардыгы жаңы ачылган базарлардан 10 000 долларга канча миң долларга ошол местолор сатып алган. Ал ишке киргени кирип кире элек болуп атат. Эми ушундай адамдар акчага күйүп жанын кейитип жанагы интернеттен чыкса эле мен эми мына семей татадан мен ушул ошол жашоочуларына кайрылат элем убакыттан пайдаланып.
Элдин акыл алуу туурасы түшүнүңүздөр да. Ар бир адам жанына күйүп атат. Анан базар чыгарып ийиш оңой. А элдин келечеги эмне болот? Начар жашоосу кандай болот? Биз ачка кредитти ким төлөйт? Баар жок жанагы оорчулукту ким көтөрөт? Азыр эл ошол мутка көнүп калып жашоосун улантылат деле. Бул жерде саясатка да, башкага да кызыккан эч ким жок. Бул жерде ар бир адам өзүнүн жеке жашоосун, жеке оокатын сактап калыш керек болот. Бул жерде 5000ден ашык киши бар, 6000ден ашык киши бар, аны эч ким билбейт. Кечээ жана Камчыкты шайыч келгенде туура эмес информация кетип калышы мүмкүн 750 адамды. Ал жерде ачык айтканда контейнерден башка столовойдо иштегендер бар. Жанагындай бир шаарларда иштегендер бар. Ал жерде регистрация болбой эле бекинип иштеп жүргөн адамдар бар. Күнүмдүк баягында тирилигин өткөрдү. Эми ал жерге эмне десеңер мына жетекчилик тарабынан айтып атат. Шарт түзүп беребиз, шарт түзүп беребиз деп. Шарт түзүп берген менен бир ар киши бар соода кылып кичине оборот болуп бир кредиттен үйүнө бир бала чакасына 5-6 мыңдан тапалдай кирлик болбосо ал кыйын экен да. Ошон үчүн элдин негизги үнү ошо болуп атат. Ал жоопко тартылгандар мыйзам чегинде аны жоопун карай берсин, ал өзүнүн органдары бар. Карапайым эл базардагы ишкерлердин негизги маселеси биздин жанагы кыйынчылыктан сууруп чыгып кетиш үчүн эл өзүн өзү алып чыгып кетиш үчүн. Асылбек эмеси сиздин сурооңузду түшүндүм. Жокере берсек болот. Убакыт бергиле да мына мэрия деле азыр мына сизге түшүндүрүп айтып берип атат. Баягы биринчи эң биринчи көкүн бий деп туруп тетиги жапалак деп атканбыз, туурабы? Ал жерде акыбал кандай экенин баарыбыз билебиз. Машиналар суббота воскресенье күнү же нар жак өтө албайт же бери жак өтө албайт. Кимбиз? Ошон үчүн кечээ ушул маселени чагылдырып дагы кечээ дагы бир совещание өткөрдүк. Ошол биз силердин эмне мындай проблемасы менен калтырып коет деп биздин маселе биздин мойнубузда турган задача силердин проблемаңарды чечиш. Кимби? Ошон үчүн кечээ бардык западдын ар жагындагы айтып атат силерге мегаполис жакшынакай бир торговый центр турат. Ошонун маңдайында 7 гектар жер бар экен деп атат. Ошол жерге ылдый жактагы махалледен тетиги неме Курманжан датка жактан да келген 2 жол 3 жол бар экен. Бул жактан автовокзал жактан объезд менен келет экен. Бул жерде ноокаттан келген жол бар, аравандан түшкөн жол бар. Бүт баягындай жолдордун баары кесилишкенде нормально. Эми ошол жерде айтып атабыз. Жолдордун баарын баягы талапка ылайык кылып туруп ошол жердин баарына мына акча каражат маселеси дагы чечилгенде бүгүн мына мэр сүйлөштү. Ошол акчаларды чечип берели деп айтып атат. Ошол жерде жолдорун оңдоп эң жакшынакай кылып. Ал жерде бүт коммуникациялары бар экен, суулары бар экен, бүт бардыгы бар экен. Ошол жерге силерге мына 2 ай болобу, 1 ай болобу, 3 ай болобу уксаңыз. Уксаңыз. Эми 1 жылга чейин бизге срок көп, эч ким андай биз эле азыр сунуш берели. Узак мөөнөттү жүрөбүз. Уксаңыз. Бизге убакыт бергиле. Аны 2 ай курабызбы, 3 ай курабызбы, 4 ай курабызбы, ошону курайлы. Бирок ошол жер даяр болгондон кийин силер барыңар көчүп ал жерди бошотуп беришиңер керек. Силер дагы элдерге убакыт беришиңиздер. Өтө силер бүтпөй туруп анан мына жакта элдерди мостор бузгонуңуздар болуп турам эмес да. Сиз мэр айтып атасыз, бузуш керек, бузуш керек азыр депчи. Сиз бузуп койсоңуз азыр элдердин мисалы үчүн мындай эртеңки акча бере турган кредиттин убактары келип калды экен. Жан бага албай жүргөндөр бар, квартирада жашагандар бар экен. Ошол бир 2 ай 3 ай бересиздерби? Сиздер кечин бүтүрүңүздөр базарды алжак бир ай болобу 1.5 ай болобу шартты түзүп беребиз 2 айдын ичинде шарт түзүп беребиз анан баарыбыз жакшынакай көчөбүз жок бул жерде анан көчө анан ошо ак буран жээгин баарын техника кирет тазалайт кампердин баарын арынат ошол жерде бүт эме оңдоо иштери жүргүзүлөт ак буран баштан баштап аягына границага чейин ошон үчүн бул жерде базар оңдоо иштери баштаганда азыркындан да жаман болот эч ким даже киши жигере албай калат ал жака өдөгө кайрылыңыз биз кош жок мындай бузулбас мен айтып атам да көп бирөө мыйзам бузулат ал жерден бүттү бул жерде дагы соода мындай жок дагы айтып атам
Ошол жерде базардан 2 ай убакыт бергенбиз, 2 айдын ичинде жаңы базарды шарт түзүп беребиз, жаштарга алып барып ошол жерге көчөбүз. Аз үйүмөн кууп чыгып атат мени. Туттурган айталайм. Ошол жерде соода болот экен. Май деп чыктым. Эки мен продукты сатам. Акарачка, балык, сухой заморозка сатам. Свет өчүп калды. Биздин базардан дес кеткен жок. Алып чыккен товарыңа. Мына сатып кетсе жооп бербейм деген жок. Маразикаларым турду. Акарачка, балык, мисалы, силер азыр 100 000 сатасыңар го, биздин бир карапкабыз 4 000 сом. Аны эч ким төлөбөйт. Мен эки маразика бөлдү. Кичинде кайтып балыкка бөлдү. Мен өзү бир ким төлөбөйт. Азыр сен, мен азыр жөн эле мына сенден жалып катылдымын. Ушулар кой базарга чыкпай турайын деп турдум, светим жок. Дивижок алып келип чаям. Болбойт экен. Азыр мен жөн эле ошол жерде жок эле. 185 000 карыз болду. Плюс мен былтыркы бүтөнгөн карыздарым бар. Кредитим бар. Мени мына ортода иштегендерчи, түнү менен уктаткан жок, ишенесизби? Азыр биздин элдер ушул жерде 60 адамдын артынан кире атат. 60 адам кредит бар экен. Ортодо маалым бар. Кире атат ошо. Кредит чакта жардам беребиз. Ипотека чакта. Бекер беребиз азыр тиги базар бүткүчү бар, свет, суу бар, шарт азыр мурун кандай соода болсо соода берик эле, азыр курган эч ким жок эле. Жок, азыр мына берет болду, берет. Биз анткени жанагынын баары ошо иш жүрүп атпады. Мына сендин опасный сөз. Бир элдин эмесин унутпоңузчу, бир жок дегенде бир жыл. Бир жыл дебесеңиз мына 6 айга коюп бериңиз, 6 ай, 1 жыл 6 ай. Бир жылдын ичинде коюп бериңиз. Биз сиз айткан жерге барып көчүп барабыз, местоларды алабыз. Кое туруңуздар. Бир жылдагы 2 айда аз. Бул жерде эртең сел бир жумада келип калышы мүмкүн, бир күндө келип калышы мүмкүн, бир жумада. Кырсык кайтып келбейт, мен дагы айтып атам. Бул эмнеден болот да, силерди биз базарды көчүрөлү, жаңы базарга чыгарып өзүнчө акча табалы деген ой эмес. Кырсык болду, ушунун аркасынан биз алдыңгы иштерди жүргүзүп, сиз ушул нерсени бир көтөрүп көрбөйсүзбү? Жок, кооз жерге көчүрөлү деп атам. Сиз бир көтөрүп көрбөйсүзбү? Эмне эле? Ушул сиздин бизден ичегизге кырчыйм да, ичип. Шартты түзүп берип, ошол жака көчүрөлү. Шартты түзүп берип, бир базарды өзгөр көрөсүңөр. Азыр баштаганда өзгөр барып көрүп чыгасыңар. Окуучулук менен сезонду 10 ай күткөн сезонду өткөзө аламы? Жок, мына август менен сентябрь болду, анан болду. Ама эми да бир суроодо элдин суроосу меники эмес. Мен өзүм жалгыз эмемдин чечимди берген жок. Меники эл айтып атканда мындай. Мен кереги жок, мен өзүм эмнеге сурашам? Анан эл айтканда ошол 2 айда биз 2 ай, 3 ай, 6 ай дейсиз, биз тазалап бүтөлү дагы. Товарларды эртеңки сезонду бүтөлү, сенттерди берсин. Артыңызда биздин сонун бир жетекчибиз турат. Частныйбы, башкабы, муниципалдыбы билбейм. Элдин баарын тегиз көрсүн дагы, жакшыраак кайгылып сенттерибизди берсин. Биз соодабызды кылалы, остаткаларыбызды талбайлы, ылайларды зорго тазаладык ошолорду эптеп саталы. Өзүнүн сенасында болсо да. Эми бул жерде туура мына ушунча көпүрөдөн келдик деп атышат, туурабы? Местолар эки ай, эки ай мес сабылдык, ала чакабыз бар деп атышат. Булар эми кичин болсо дейт. Булардын эле да ишин карап коюңуздар. Ооба, бар биринчи мен заплат кылбайт деңиз, кайрылып. Ал хорошо, эми андайлар толтура бер. Жок, кайрылып адам бар да бизде дагы соода болот. Кайрылып чечип майда мына школьный сезонду август сентябрда кошуп берип атабыз. Ошондо кудай буюрса ага чейин базар бүтөт да ошо бул сезонду иштеп ал да анан чогуу барабыз. Жана 100 000 патентсиз бербейбиз деп. А биз каттан алабыз патентти. Акыркы күндөрү биз 5 патент иштедик да. Кем айтты сизге? Айтып эле атчат патентти. Мен айтып атам. Силер арамак.
Aranlar da buna, hangi onlar buna? Benim numarım da okula, canay sözmedik bizden. 4-5 onlar bu. Benim numarım alalım, bunu da sözde bulalım. Kalın sağlık.